Кызык жери өтүп кетпедиби? Жок. Жакшы. Бир нерсе сатып алдыңбы? Жок, үйдөн алып келдим. Мен попкорн жегим келип атты эле. Коркпо, баарын алдым. Аны бышыруу керек го. Сип свежий болот. Этият бол, туягыңды күйгүзүп алба. Суу ичким келип баштады. Коркпо, баарын алганмын. Кызыл вино болсо дагы жакшы болмок. Коркпо, азыр болот. Мынакей. Чочкодой курсагым ачты, жегени тамак барбы? Коркпо. Бүгүн майрам, бүгүн той, воскресенье, выходной. Кимдин оозуна аттырайын? Экөөбүздүн. Анда оозуңарды ачкыла. Кечиресиз. Сиз телефон чукулап отурасызбы? Бул эреже бузуу, эшикке чыгыңыз. Майрамыбыз уланат. Сен менин жакын досумсуң го? Ооба. Эч кимге айтпайсыңбы? Эч кимге. Кыскасы, кечээ аялым эрте уктап калды, анан мен клубка барайын дедим. Не, сен видеого тартып атасыңбы? Жок, менин телефонумдун фонариги ушинтип жанып кала берет. Сенсори дагы иштебей атат, көңүл бурбай уланта бер. Кийин клубка барсам, аябай татынакай кыздар көп экен. Анан бирөөсү мага жабышып баштады. Мен каршылык көрсөтпөдүм. Не кылып атасың сен? Не дейсиң? Не кылып атасың, доске? Интервью алганга машыгып атам. Тамашалашып атасыңбы? Мен личный нерселеримди айтып атам го. Макул, алдым, түкүрүнбөй сүйлө. Сага ишенсем болобу? Албетте, анан эмне болду? Анан ал менин бананымды кармады. Кийин эч нерсе эсимде жок. Ойгонсом, анын үйүндөмүн. Аяш, Баймырза табылды, аны уурдап кетишиптир. О, кудайым ай. Сүйлө, доске. Келесо, мен баарын уктум. Тез тез үйгө кел. Мени жинди деп ойлоп атасыңбы? А мен сага ишенип жүрүпмүн. Сезгем ушундай саткын экениңди. Сен не камераны буруп салдың? Мен али сүйлөп бүтө элекмин. Кайтарып кой ордуна. Коркпо, доске. Чынын айтсам, аябай сулуу экенсиң. Бул менин чачымдын буулганы мени назик көрсөтөт. Кайдагыны айтпачы. Макул. Энеңди урайын. Не болду? Маселе көз айнекте, туурабы? Мени семиз көрсөтүп жатат. Сен эркексиң, шайтандыкы.